Бир намаз окуп, 100 000 намаз сообун алгың келеби? Болгону бир айфондун баасы. Кел, мен сага айтып берейин кантип. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Менин мечитимде окулган намаз башка намаздарга караганда 1000 эсе жакшы», — деп. Жана Мечит аль Харамда окулган намаз менин мечитимден окулган намаздан дагы 100 эсе жакшыраак деген. Ошондо Меккедеги мечитте окулган бир намаз 100 000 намазга тете. Ата энебизди, туугандарыбызды, жакын досторубузду умрага жөнөтүп, чоң сооп алып калсаңыздар дагы болот, себеби Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Кимде ким жакшылыкка жол көргөзгөн болсо, ал дал ошол жакшылык кылган сымал», — деп. Жашоо бир келет, ушул бир келген жашоодо көп көп сооптун ээлери болуп калалы. Пайгамбарлар ибадат кылган жерге, сахабалар баскан жерге Умра Замзам фирмасы менен ибадат кылып келиңиздер. أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. سائرون في طريق الحق يا جند الله، سائرون في طريق الحق يا جند الله، جند الله، جند الله، جند الله.